Саламатсыздарбы, кут тарыхына кызыгуучулар! Мына кийинки заказыбыз. Бул павлониянын көчөттөрү ушундай тамыры гана тигилет, ушул абдан жакшы өсөт. Бул заказыбыз Бишкекке заказ кылынды, эртең эртең менен жөнөтөбүз. Ким кызыккан болсо көчөттөргө, заказ берсеңиздер болот. Могундай чё-то кургап калыптыр деп чочубагыла, бул кичине туруш керек. Алсаң, көрдүңөр, жапжашыл болуп. Мына бул жаныбар. Салкын жерге коюп койсоңор буну, бул деген бир ай жата берет, эч нерсе болбойт. Бир айдан кийин тиксеңер дагы өсө берет. Кут дарактын, павлониянын өзгөчөлүгү ушундай тамырлары тигилет жана живучий болот, өтө көп сууну жакшы көрбөйт. Каалоочулар болсо, заказ берсеңиздер болот. Номер телефон номерин комментарийге жазып коем.